Арбаңыздар, жалпы кыргызстандыктар, жалпы биздин көрүүчүлөр, катталуучулар. Бүгүн Ош шаарында Toyota Auris унаасы сатууга коюлуп жатат. Эгер араңыздарда дал ушундай экономичный унааларды издеп жаткандар болсо, анда дал ушул видеону аягына чейин көрүп туруңуздар, туугандар. Бунун чыгарылган жылы канча, ага? 2007 экен. Машина ушундай темный зеленый түстө, көрүп атасыздар. Мен азыр бар жогу боюнча маалымат берем, толук көрүңүздөр. Мына, объем канча болот булардын? 1,6 объем. Коробкасы робот коробка, робот коробка, туугандар. Так, мына машина жүрүп турат, туугандар. Салондору, сиденьялар болун, чехолдорго кадап койгон. Коробка, мына, туугандар, робот. 266 000 пробег. Машина KGден же болбосо интернет баракчалардан карасаңдар, ушундай унаалар, мисалы, 630 000, 640 000, 660 000, 670 000ге чейин деп өткөндө көрдүм менчи. Мына унааны колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Мен азыр муну кыла турган жерлерин айтып коеюн. Бамперлери эле краска родной деп атат агам. Мына, салондор, аркаңкы жагы, мына запасной дөңгөлөгү домкрат менен, стоптору полный, баары жайында болгону. Ушу бамперлери мындай жаракка кеткен жери, ушуларды эле покраска кылып коюш керек. Буга бир орто эсеп менен бир 10 000дей акча кетет десем болот, туугандар. Алдыдагы бамперлерин дагы, мыналарын жаматып туруп, андай тросторун таштап туруп, покраска кылдырып койсоңуздар, ушул эле, башка айыбы жок бунун. Мына, туугандар, ушуларды карматып койсоңуздар, пышык кылып болду. Машина жакшы, сыртында башка косметикасы жок. Анан мынаны тарттырып коюш керек, артка айдап атып тийгизип алып, мына киргизип алыптыр. Ушуну тарттырып коесуздар, кичине покраска кыласыздар, болду, туугандар. Машинанын башка айыбы жок. Бензин куясыздар, айдайсыздар. Мына, көрдүңүздөр, салондор мына жайында. Колдон чыгарбаңыздар ушуну. Баасын 580 000 болот, мыналарына түшүп берет, кеми болот. Сураңыздар, туугандар, тез арада байланышыңыздар, алыңыздар.